Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Эфирде кайрадан «Бишкек кабар» алып баруусу. Бүгүнкү бул чалынышта сиздерге кайрадан Өзбекстанга болгон сапарыбыздан соң, көпкө узабай кайрадан өз мекенибизге келип, сиздерге чалыныштарды улантууну баштайбыз. Көрүп турасыздар, бүгүн базарда унаалар өтө өзгөчө сонун, жакшы унаалар чыгып жатат. Бүгүн 20-июль 2019-жыл. Сиздер үчүн кайрадан эле ушул базардагы унааларды көрсөтүүнү баштайбыз. Көрүп турасыздар, кызыл түстө 91-жылы чыккан 525 BMW, 2.5 объем экен, коробкасы механика, 4800 доллар. 0703 32 32 00 деген номерге чалыңыздар. Мына ушундай өзгөчө BMW үлгүсүндөгү унааны издеген мекендештер болсо, көрүп коюңуздар. Сыртынан жасалган кузовдору өтө сонун экен көрүнүштөрү. Биз анда бул жактагы кийинки унааларды көрсөтүп коелу. Бул жакта азыр мына караңыздар, Audi S4 унаасы. Бул жерде объем 2.3, 175 000 сом, 0553 84 70 08. Мындан кийин бул жерде Opel Zafira унаасы турат. Ушул Zafira унаасын дагы азыр көрсөтүп кетебиз. Коробкасы автомат экендигин эске алып коюңуздар. Жылы 2000, объем 1.8, 3600 доллар, 0707 53 38 15. Nissan Primera универсал, жылы 2003, коробка автомат, 2 объем, 3900 доллар. Универсал экендигин эске алып коюңуздар. Кайрадан кызыл түстө Opel Zafira, 2003, объем 1.8, 3700 доллар, 0707 53 38 15. Audi A6, жылы 95, 3700 доллар, объем 2.6, 0555 14 02 84 деген номерге чалып сүйлөшүп коюңуздар. Мына жерде сол рулду эмес, оң рулду Honda CR-V'ни дагы издеген мекендештер көп болду. Комментарийде өтө сурадыңыздар. Бул жерде 98-жылы чыккан дагы бир Honda CR-V унаасы турат. Коробка автомат, 2 объем, 4500 доллар. 0550 55 77 59. Дагы бир Nissan Primera универсал, жылы 2002, механика, 2.2 объем, 3800 доллар. Mercedes E200, жылы 2001, пробег 300 000 километр жүрүптүр, коробка автомат, 3999 доллар сурап жатам дейт. Расход жүзүнө 7.8 деп жазыптыр. 0507 74 88 88 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mitsubishi Carisma унаасын дагы сиздерге көрсөтүп кетели. Жылы 2001, объем 1.6, 2200 доллар дейт. Volkswagen Passat, жылы 2000, объем 1.8, баасы 2200 доллар. 2200 доллар сурап жатат экен, караңыздар. Азыр базарда унаалар деле арзандап калыптыр. Opel Astra, жылы 93, дизель, объем 1.7, баасы келишимдүү, 0553 37 75 02. Кээ бирөөлөр эмнегедир баасын жазбай коюшат. Ушу баасын жазып койсо жакшы болмок. Ford Mondeo, жылы 2004, 2 куб, 3500 доллар, автомат, 0555 85 84 17. C4 кайрадан, жылы 91, 2.3 объем, баасы тилекке каршы жазылбаптыр. 0555 73 97 73 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ford Focus Mondeo универсал, жылы 2002, объем 1.8, бензин, механика, 2900 доллар, 0554 09 24 68. E46 кузовундагы BMW 2001, коробка автомат, 2.5 объем, 3900 доллар, 0554 09 24 68. Toyota Avensis, пробег 280, жылы 2001, 2500 доллар. Вложение не требует. 0707 79 48 43. Мындан кийинки бул жерде эки унаа турат. Тилекке каршы, бул унаанын баалары, эчтекеси жазылбаптыр. Биз бул жердеги ешканы көрсөтөбүз. Старушка 99 000 сом сурап жатат экен. Дизель, абалы өтө жакшы дейт. 0702 66 66 28 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз мына жерде дагы бир өзгөчө кооз ешка унаасы турат, ушуну дагы азыр көрсөтүп кетели. Жылы 93, объем 2,8, автомат, 2800 доллар. 0702 35 03 53 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Кайрадан дагы бир бул жерде Nissan Primera седан унаасы турат. Жылы 2002, объем 1,6, 3000 доллар. Opel Agila, 2001, объем 1, 5 ступка дейт, 130 000 сом. 0706 50 55 10 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Daewoo Lanos, жылы 2001, объем 1,5, автомат, 160 000 сом. Автозавод бар экен. 0706 50 55 10. 95-жылы чыккан 3,2 объемдогу ешканы дагы бир жолу көрсөтүп коелу. 257 000 километр жүрүптүр. Коробка автомат, 4300 доллар. Абалы жакшы дейт. Баардык комплектациялары бар экен. Кондиционер иштейт дейт. 0772 70 50 52 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул Мерс дагы өтө жакшы сакталып келген унааларды катарын толуктайт экен. Көрүңүздөр. Биз бул капталда ушул унааны дагы бир жолу көрсөтүп берели сиздерге. Бул чыгарышыбызда ушул унаалар көп кездешип калды. Сурагандар көп болду. Nissan Primera седан, жылы 2002, объем 1,8, 3200 доллар. 0555 40 82 82. Nissan Almera Tino, 2001, 1,8, 3700 доллар. 0701 90 80 70. Ушул эле Nissan Almera Tino унаасы, жылы 2003, объем 1,8, механика, 3900 доллар. 0705 70 30 66. Мындан кийин көрүп турасыздар, Россиядан келиптир. Транзит номерде турат. Гольф. Ушунун унааны азыр көрүп коебуз. Тилекке каршы, ээси жок, ээси болсо биз толук маалымат алып бермекпиз. 168 пробег, жылы 97, объем 1,8, канча сурап атат жана номери канча экендиги көрүнбөй калыптыр. Бирок сиздерге алдынан көрсөтүп коелу. Балким, эртеңки базарда дагы болуп калса, базарга көрүп калсак, тартып баасын жана номерин сиздерге жарыялап коебуз. Кийинки Audi A6, 2,6 объемда, жашыл түстө турат. Жылы 96, 3600 доллар. Коробка автомат. 0550 15 44 00 деген номерге чалыңыздар. Биз, урматтуу көрүүчүлөр, аягында мына ушул өзгөчө сонун кооз турган Мерсти көрсөтүү менен бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Жылы 94, объем 3,2, расход бензин 4, 14 деп жазыптыр. Эскерте кетсек, газ дагы бар экен. 11, 18 литр ичет деп жазыптыр. 3000 доллар сурап жатам дейт. 0705 30 44 48. Коробкасы автомат, ички көрүнүштөрү, салондорун көрүп алыңыздар. Артынан дагы көрүнүштөрүн көрүп коюңуздар. Өтө өзгөчө кооз сонун Мерседестин мындай өзүнүн дискасында турат. Биз сиздерге номерди жарыялап койдук. Кызыккандар болсо чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн дагы деле болсо көрсөтүүнү улантабыз. Көрүшкөнчө. Сиздер менен Бишкек кабар болду.